Soru cevaptan başlayıversek. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz deyit, aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ustaz, bugün tünü bir kızıktay tüş gördüm deyit. Tüşümde bir cıgaçtan salangan, kulap kalayın degen üyge kirdim. İçi karangı iken, cıgaçın teşiklerinden kirgen jarık kana üydün içine jarık kılıp durat. Jarığın çaçıp deyit. Anan başka bölmeden bir tayak tayangan bükürü, üstünde kiyimi kapkara, başından ıldığı yüzü anca körüm bugün köz aziz. Же балким көзү жок. Айтор анык дана көрө албадым. Ошол адам чыгып эмне билгиң келет деп сурады. Мен келечектеги ийгиликтерге жетишкендиктерим боюнча сурадым. Бир маалда эшик ачылып, бир арык жаш бала кирип келди. Араң басып нары бери чайпалып дейт. Бул сенин азыркы ийгилигиң деп айтты. Анын артынан эле бир айбаттуу көлөмүчөң же болбосо дөө адам үстүнө жырткычтын терисин кийген кийим кийген Kol nayıp altta karmağın bir kişi girip geldi. Bul senin 30 yaştan kiyinki ilgilin deyip cevap verdi. Yaş kezinde dayılığızda bir kişi var. Aldağı aratoro adamlarga gelecek yönünde aytıp kala turgan adatı var ele. Oşol kişi de 30 yaştan kiyin ayıp ayçın geçkendiklerge geçişesinde aytkan ele. Gelecekti Allah'dan başka hiç kim bilmeydi. Demen al göz açık, göz açıktık bol baydı. Anın sözünü işenbeysiz, işenip oşoko tastıktasanız imandan çıkıp kalı korkunç var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. Allah yedek kitap mende üyde kalıp kalıptır, azır şaşu atıp, den soğuktu, aratu atırıp. Men ata kahinen, Bukhari Müslim'de hadis var. Peygamber Uğuz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, kim göz açığa gelse? Akçol garı var siz? Aytar, men gözüm jakşı kıralba, egip etten okuyan bala kakşıp gidetken, neyle? Peygamber Uğuz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, men ata kahinen, kim göz açığa varsa, arrofan, cetölge açıqan, gelecekti men bilem de vayt birgen adamga barsa, ve saddaqahu bime yakul, Ошол айткан нерсеге ишенип, айткан нерсесин төгүнгө, жалганга, калетке чыгарбастан аннык ишенип, ошо менен жүрө турган болсо, факат кафара бима унзила ала Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям, пайгамбарыбызга ыйгарылып тапшырылган шариатка каапыр болуп динден чыгып кетет дейт. Ошону тастыктай турган болсо, ошол себептен эми балалык кезде сиз билген эмессиз, ал адамдын сөзүнө маани бербейсиз. Эмне адамдар айтып кой берет 30дан ийгиликке жетесин деп бүгүнкү күндө акчасын алып адамды жалган убадалар менен сөз эмизип коюш ал ар кимдин колунан келет, бирок бул шариатка каршы иш болот. Ошол киши 30 жаштан кийин аябай чоң жетишкендиктерге жетишесин деп айткан эле. Күндө жатаарда даарат алып Фатихаятул Курсий, Ихлас Фалак Нас сүрөлөрүн 3 жолудан окуп, 33 жолудан зикр кылып пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам айтып уктап калгынчак ушундай амал менен алек болом дейт. Ошондой болсо да ушундай кызыктуу түш көрдүм. Жашым 28 дейт. Эми ар кандай түш керек, мына түш боюнча Аскар дамда сизге мен китепти бердим окшойт, э? Таатирул анам деп Шейх Набулси рахимахуллах ушу түш боюнча китептерди айтканы бар. Анан бир тууганым, мен сизге айтып баса белгилемекчимин. Сиздин ийгилигиңиз ошол биринчи кезекте окуган 5 маал намазыңызда. 5 маал намазыңызды калтырбай окуп, акыйда ишенигиңизди түз кармап, Алла менен болгон байланышыңызды жоготпой, адамдардын акысына кирбей, жер бетин гүлдөтүүгө салым кошсоңуз, анда сиздин ийгилигиңиз ошол. Куран-ы Каримде Аллах Таала айтат: "Ху аншаакум минал ард". Аллах Таала силерди тактап айтканда, адам атаны топурактан жаратты, лиястаурукум фиха, жер бетин гүлдөтүү үчүн. Гүлдөтүү, өнүктүрүү үчүн. Имаратул ард деп. Кыргыз тилин ошол араб тилинен кирген бул сөз. Имара мен кечиресиздер, бирок тамагым ооруп атат. Имара кыргызча имара болуп кирген. Имарат курулуш дейт го. Ошол имарат эмне үчүн? Жерге көрк берип тургандык үчүн. Көк тиреп, жер бетин мындай бир көрккө бөлөп, көз жоосун алып тургандык үчүн имарат деген маанини билдирет. Аллахым бизди жаратуудагы максат өзүнө таанытып, биз муктаж болгон үчүн ага кулчулук ибадат кылып, таат ибадат кылып сыйынуу бул Алланын астындагы милдет. А жер бетиндеги макулук түрү атпайдын астындагы милдетибиз жер бетин гүлдөтүү, өнүктүрүү. Жер бетин качан гүлдөтүп өнүктүрөбүз, качан ийгиликке жетишебиз биз, ар ким өзүнүн жумушу менен алек болсо. Ажо, эл башчыдан баштап туруп, эми эрезеге толуп, балагатка жеткен адамга чейин. Дарыгер дарыгерлигин мисалы. Молдо молдолугун, мугалим мугалимдигин, ар бири өзүнүн ишин кынтыксыз аткара турган болсо, анда ошо ийгилик болот. Тууган, сиз жакшы суроону берипсиз. Ийгилик бул жекече болбойт. Жалпы коомдун ийгилиги жүзөгө ашса, ошол коомдун ичинде биз дагы ийгиликке жете алабыз. Анан жеке ийгиликтерди багындырган менен жапа тырмак адам, коом,
коомчулук, эми биз мамлекет болуп түптөлгөндөн кийин мамлекеттин жарандары анда өмүр сүрүп турган, сүрүп өмүр кечирип аткан адамдар жапа тырмак аракет кылбаса, күжүрмөн кайрат менен анда ийгиликке жете албайбыз. Анткени ийгиликтин эң биринчи сыры бул ынтымак болот. Ынтымак болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат Бухари усунда: "Ал муслиму лил муслими кал буниянил марсус". Мусулман экинчи бир мусулманга бекем ширетип коюлган мындай бир имара сыяктуу дейт, үй сыяктуу. Үйдү эгерде элестетиңиз, кирпичтерин башкасынын ордуна койбосо ал үй дубал деле согулбайт го, дубал деле согулуп тура албайт, урап кете берет. Ошондой сиздин биздин жекече ийгилигибиз эмнеге көз каранды экен? Коомдун ийгилигине көз каранды. А коомдун ийгилиги иш жүзүнөн ашуу үчүн эки нерсе: Алланын жаратуучу Кудайдын астындагы буйруктар орундалыш керек, анан пенделердин астындагы акы өтөлүш керек. Ушул эки нерсени өтөө менен, ушул эки нерсенин өтөөсүнөн чыгып, вазыйпа милдетти аткаруу менен жалпы ийгилик коштолот. А жалпынын арасында биздин ийгилигибиз болот. Маселе ошондой. Муну дагы да жеткиликтүү мисал менен түшүндүрүп айтсам, эгерде жалпы биздин мамлекетибиздин жаштары туура багытын жоготпой, имандан жөө качпай, илим билим менен алек боло турган болсо, анда алардын ичиндеги биздин балдарыбыз дагы жаш муунга кирет, жеткинчек муун. Аларга да кыжаалап болбосок болот анда. Анткени көпчүлүктүн катарында. Эми бирине экинчи кат, бирок көпчүлүккө мындай бир жүрөк тынч болот. Анан көпчүлүктүн жаштар багытынан тайып, илим билимден жөө качып, иман менен эсептешпей, Кудай сактасын электронный сигарет, анан мектепте окубай эле жана азыр болуп атпайбы, синтотроптук жанагындай баңгизат, мындайча айтканда акча пайда көрүү менен ошол нерсе менен алектенип кете турган болсо, анда бул өтө коркунучтуу, анда менин балама дагы коркунучтуу болот. Түшүндүңүзбү муну? Шариятта үйлөнүп атканда Ахвалы Шахсия деген китепте келет, 5 томдук. Аял кишинин күйөөдөн ала турган акыларынын бири ан юскинаха васта жарин солихин. Жиронин солихин. Ошол эркек адам каржысын, тамак ашын жакшы карап бериш керек, нафака, кийим кечегин бүтүн кылыш керек, ижара төлөп, ижара акы төлөп болсо да, мындай бир башпаанек боло турган үй камсыздаш керек. Үй демекчи, ошол кошуналары, колу коңшу, көрүүчү кошуналары Кудайдан корккон такыба болуш керек дейт. Бул үйдө калтырып жумушка кеткенде келип шыкаалап аңдып кое турган же башка кылып кое турган болсо аял, жок, мен бул үйдө жашабайм деген акысы бар. Түшүндүңүзбү тууган? Демек жалпы ийгиликтин ичинде биздин ийгилигибиз жашырылган. Муну Арстанбек Буйлаш уулу дин менен суугарылган аталарыбыз айткан убагында акындык ырсаптарга, алтыс алттарга төгүп: эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң деп. Ошондой. Анткени билесизби, суроо, мен муну мурда сабактарда айтсам керек, мурдагы жылдары, былтыр мурдагы жылы эң биринчи социология, коом, тармак илимин негиздеген мусулман адам болот. Эң алгачкы социолог бул Абдурахман ибн Халдун деген адам. Изилдеңиз бүгүн барып, Абдурахман ибн Халдун. Бул киши тарых китеп жазган. Мен былтыр алдым китеп көргөзмөсүнөн Египетте. Анан ошонун кире беришин Мукаддима ибн Халдун деп социология боюнча киришсиз жазган. Ошол жердин чүү дегенде эле Аллага мактоо айтып, пайгамбарга мактоо айткандан кийин саллаллаху алейхи ва саллам айткан өтө бир тарыхта кала турган сөздү айткан. Гинаны батыш европалыктар колдонот да. Иннал инсан, адам баласы, инсан баласы маданиин биттаба, жаратылышында, табиятында коомго ыңгайлуу болуп жаратылган. Коом менен гана өмүр сүрө алат. Ал жалгыз болсо чындап эле кийик болуп калат деген сөз. Коом менен. Демек сиздин ийгилигиңиз ошол Кудай жыйынтыктап айтканда сөзгө коюп кетпесин, Алланын астындагы буйруктарды кынтыксыз орундоо менен пенделердин астындагы милдетти өтөө. Атенеңиздин астында бала болуш керек. Үйлөнсөңүз аялыңыздын астында жакшынакай күйөө, мамлекетке жакшы жаран, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жакшы үммөт болуш керек. Эч кыйындыгы жок мунун. Мамлекетке кандай салым кошуп атабыз? Анан көз ачыктарга ишенбеңиз. Көз ачыктар алар акыйкатты билбейт да. La yutli ala ghaibihi ahada. Аллах Таала эч кимди өзүнүн кайып, гайып илимин эч кимди баш бактырып билдирген эмес. Гайып, кайып маселе Алланыкы гана. Өзү билдирген пайгамбарларга айтат, өзү билдирген көлөмчөлүк башка эч ким биле албайт. 446-чы суроо. Саламу алейкум устаз, жакшысызбы? Сизден Аллах ыраазы болсун. Менин 4 кызым бар, Аллага шүгүр. Менин суроом устаз, келинчегим экинчи боюнда келген кезде түйүлдүк болуп кайра боюнан түшүп калган. Ошол түйүлдүк бейиште чымчык сымал учуп жүрөт десек болобу? Катасы болсо кечирим сурайм жана кыздарыма үй бүлөмө дуа кылып коесузбу? Рахмат. Хадистер келген, бирок ал жерде хадистер сыкыт дейт, боюнан түшүп калган бала. Же мындай бир толук кандуу бала болуп туруп, дене мүчөсү толук өөрчүп жетишип туруп, анан түшүп калса деп келет. Түшүндүңүзбү? Ал эми түйүлдүк бул эмбрион баштапкы учурда. Бала болоюн деп процесс иш жүрүп атат деген сөз.
Алычурда кандай болот? Алычурда деле сооп бар, а бирок жана мен билгеним эми, билгеним. Илимдин чеги жок. Менин билгеним илимим аз эле билесиз. Ошол жана толук кандуу денеси өөрчүп, жетишип туруп, анан бойдон түшүп калганга айтылат. Ал эми түйүлдүк бойдон болсо, андай жанагы убада кылынган бешти чымчык болобу жокпу аны Аллах билет. Аллаху аалам деш керек. Аны Алла билет. А бирок ошол кыйынчылыкка жараша сооп алат. Жалпы Куранда аят бар. Кайсы? Иннама аль усри юсра. Эки ирет кирет. Усур деген бул араб тили керемет да. Карасаңыз азыр бир аз баш баксаңыз, усур деп айын менен айтуу да кыйын болуп атпайбы? Ошол айтууга кыйын болгон, айтууга кыйын болгон. Фонетика жана башка да. Бул өзү да ошондой кыйын деген сөздү түшүндүрөт. Иннама аль усри кыйынчылык менен юсро бул жеңил, карасаңыз, юсро жеңил эле айтасыз. Ар бир кыйынчылыктын аркасында жашырылган, камтылган көптөгөн жакшылыктар, жеңилдиктер бар дейт. Эми бул киши түйүлдүк болсо дагы түшүп калдыбы? Кыйынчылыкта эмне деген стресс, эмне деген үмүт? Жашоодо адам үмүт менен эле жашайт. Адамдычы чүнчүтүп коюшпат эле. Качан үмүтүн алып койсоң. Адамдын үмүтүн алып койсоң ал чүнчүп кетет. Ошол адамдын бөдө жердин үмүтүн алган адам чоң күнөөгө батат. Өзгөчө эркек киши аялдын үмүтүнө таш жаатырган болсо чоң кудайдын алдында жооп берип калат. Ошон үчүн бул жерде тиги канча чүнчүйт, башка болот, стресс болот, депрессия болот, башка болот, бала болот деген ошол күйүтүнө жараша кудай сооп берет. Ал эми жанагы бешти чымчык болуп учуп жүрөт деген бул мен билгенден Аллах аалам ошо толук кандуу болгон бала. Бирок муну изилдеш керек. Кийинки суроо. 447 ассалому алейкум устаз, тандыр очоктун оозун кыблага каратып курса болбойбу же? Жооп берип коюңузчу дейт. Эми баягы кыблага от сыяктуу болуп, отко сыйынган сыяктуу болуп калбасын деген эле тарыз бул жерде. От парастык сыяктуу отко сыйынып калбасын, сырттан карап атканда ошол жерден эми айыл шартында сырттан намаз окуп калса, ошо тандырга карап калса отко сыйынып атат деген элес туулуп калбасын. Сырттан бир көргөндө дагы деген эле коркунуч бул. А болбосо кыблага карап тандырлар бурулуп курулуп калса, аны бузуп чык деген сөз эмес. Аны бузуп кайрадан жаңы кур деген сөз эмес. Түшүнүктүүбү? Ошол кыблага болгон урмат. Адатта биз динибизде парз ваджип эмес, бирок мустахаб жакшы көрүлгөн. Кыбланы тээп отурбайбыз, тээп жатпайбыз мисалы. Дубаны кыблага карап кылабыз дегендей да. Фаваллу вужухакум шатра. Куран Каримде айтат, намаз окуй турган болсоңор, намазды кыблага жүздөнүп, беттенип туруп окугула. Бул ошол кыблага болгон урмат эле. Курулуп калса ширк болот, бидат болот деген маселе жок бул. Ошондон келип чыккан маселе. Ата бабаларыбыз айтып коет, кой балам бөйрөгүң таянба. Анын акыйкатын түшүнгөн адам эмне ширк бул, күнөө эмнеге? Жок, бөйрөгүң таянба, мал бөйрөгүн таяган адам жашоодо ошо чоң жоготууга учураган адам ошентип. Кабыргам кайышты деп. Жаман жөлөлгө баштаба деген эле мааниде. Анан ширк болуп калат же жаңылык болот деген сөз жок. Тандыр деп калдыңыз, тандырдын нанын сагындык өзү Египетте жүрө берет. Балалык кезде ошо көлдө апалары шундай бир лиске салып тандыр шундай бир камыр туруш менен жасайт эле го. Эмне деген сонун турмуш да? Элестетип көрсөңүз. Апам жапкандан Керим Тураповдун ыры бар эле го ошентип. Үйүр үйүр жылкы айдаган атам жүргөн жерди сагынам э? Эмне деген ырлар, илгерки ырдын да маанисин карасаңыз. Эми бул жерден кээ бир ахи браттар ырды айтып атат сабагында дебесин. Мен сөздүн маанисин айтып атам бул жерде. Илгерки ыр дагы саптуу болгон экен да. Апам жапканданды сагынам. Ооба, апаларыбыз балалык кезде билесиз да, талканды жанагындай май талкан кылып берет эле, дүйнөдө ушуга чейин андай даамды таба элекпиз биз. Дүйнөдө апабыздын колунда жасалган талкан майда. Ошон үчүн мунун дагы эмнеге муну айтып кетем? Жаш муун айылдагы элеттеги жаш биздин инилерибиз муун шаарга окуусун бүтө элекке качпай турсун, ошол айылдагы бүгүнкү баалуулуктарды билип калсын деген мааниде айтып атам. Эртең учуп чыгып кетет сагынат анан. 448 суроо. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Бир суроом бар эле. Аял киши каза болгондо кепин дегенде чач узун болуп эки көкүрөгүн жаап турушу керек деген барбы шарыятта? Жок. Эми чач узун болсо жакшы, бирок чачы кыска болсо мындай алып келип туруп жабылбай калса жаназ окулбайт, буйурбайт деген сөз жок. Шарыятта келет. Бухари, муслимде сахих хадис бар. Сахити билесиздер да. Сахих деген эмне? Ооба, ишенимдүү, тастыкталган деген сөз, жарамдуу деген сөз. Бухари, муслимде сахих хадис бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Ля'аналлахул мутараджилати минан ниса". Мутараджил эркек болуп, аял болуп туруп назик, эркекти тууураган аялдарга каргыш болсун деп айтат. Ал өзгөчө чач маселесинде могу аял кишинин эмеси барго, эки ийни. Ошол ийнинен жогору себепсиз зарылчылыксыз кыскартып алса, эркектеги окшогон ошол болот. Бул арамга жакын макру тахлими болот. Ошондой кыскарбасын.
анан андан улдыйраак болуп түйшүгү оор, гусул маселеси бар, башка бар, чачы узун болуп кетип гусул да кыйналып, анан мындайыраак кыскартса сеники деген жабылбай калат экен, жаназаң өтпөй калат деген сөз жок. Эркек үч кепин кепинделет: комиз бутунан моюнга чейин, эң биринчи анын жеңи болбойт, башкасы болбойт, топчусу болбойт. Андан кийин изар деп коет, башынан бутуна чейин. Андан кийин лифафа, эң узун, эң үстүнөн башынан бир аз ашат, бутунан ашат. Ошондой үч кепин оролот. Аялга ушул үчөөнү экөө кошулат. Химар деп коет, химар деп коет. Айыл да жеңелери салынып алат го мындай кылып. Ошол сыяктуу жоолук салынат, эми баягы тирүүлүгүндө эмес, бирок жоолук салынат, факт бар. Анан могул жеринде хирко деп коет, жана ичинен көйнөк кетпедиби? Көйнөк кеткенден кийин чачы мындай алып келип туруп коюлат биягына, комистин көйнөктүн үстүнөн. Коюлгандан кийин төшүнүн көлөмү билинип калбасын деген максатта атайын көлөмүнчөлүк бешинчи, анан жанагындай материал колдонула чейше ошол жерге, кездеме сыяктуу. Аял киши кайтыш болгондон кийин дагы ошол урмат арам жерин сактап кала берет. Шариятта айтылат, денеде кайсыл мүчөө турганда, денеден үзүлүп калгандайында ошол мүчөнү караш арам болот. Шариятта эреже бул. Ашуханназаир ибн Ружейм рахмаху айтат. Ошон үчүн эми улуу сөздүн уяты жок, түктүү жана башка уят жерди тазалаганда көздөн далдоо жерге, көзгө көрүнүп калбай тургандай көмүш керек, башка болуш керек. Анан болду, мен тазаландым, бүттү, башкасын билбейм эмес. Канча адам көрүп калса күнөөсүзгө жазылып калыш коркунучу бар. Түшүндүңүздөр э? Кийинен жооп алды да. Того тер жооп, аял киши жаппай калса чач узун болбой, жаппай калса жаназа өтпөйт деген сөз жок. Эми чач узун болсо жакшы деген гана сөз. Машакат болуп башка болуп атса жана мындан жогору кыскарып кетпесин. Зарылчылык деген сөздү айттым. Кудай сактасын, азыр рак оорулары көбөйүп атат. Ошондой учурларда, башка учурларда аял киши чачын алыш керек болсо ал башка маселе. Ал ойногонунан чачын алып аткан жок, ал каргышка кирбейт ал учурда. Ал зарылчылык. 449 кечирип коесуздар азыр. Ассалому алейкум, дамыла дейт, бир суроом бар эле, бар эле. Эми өтө кыскартып коюпсуз, бирок мындай жазганда да өзү жазуу маданиятын сакташ керек. Бар эле. Ширк чоң тамга менен жазасын, точкадан кийин чектейин. Ширк боло турган сөздү сүйлөп атып бир тыгы менен, тилим жаңылып айтып алдым. Ширк боло турган сөздүчү мен эми ширк кылган боломунбу? Ушул суроого жооп берип коюңузчу дейт. Тилим жаңылып айтып алды дейт. Ширк боло турган сөздү айтып. Этият болуш керек. Этият болуш керек. Бул сөздөрдү мындай ойлонуп сүйлөш керек. Оштон чыккан, Ордолуу Ош каалаасынан чыккан Сыражуддин Амали, Сыражуддин ал Оши деген чоң аалымыбыз бар. Бадул Амал деген акыйдадан китеп жазган Ахлы Сунна вал Жамаада. Ошонун 99-чу, 100-чу, 101-чу 3 кысаптарында мындай деп айтат. Көңүл буруңуз. ولا يقضى بكفر وارتداد بعهر او قتل واختزال. Биринчи ошо 99-чу ырсабын которолу. Ырсап десе көрүлөр түшүнбөйт экен. Чала эстер, чала саваттар. Акыйда ырдын эмне тиешеси бар деп. Акыйда ыр ыргагында жазган. Түшүнүктүбү? Бул жерде эч ким ыргыдап аткан жок. ولا يقضى بكفر وارتداد. Бир адам каапыр болуп динден чыкты дебейт. Бир адам мусулман болуп туруп муртат, динди таштап койду дебейт. Эмне менен? Биахрин, зина кылып койсо эле динден чыкты деген сөз жок. Муну менен зина деген жеңил, арам мамиле жеңил деген сөз эмес. Ооба, молдоке, мен күнөөкөрмүн, эми эмне кылайын, эми астында ушинтип сүлкүлдөп турса, өзүңдү тыя албай барып койдум да десе, чоң күнөө кылдың, экинчи кайтпа, бирок имандан чыкпадың деп айтабыз. Чоң күнөөкөр болдуң, маселе жок ал, бирок имандан чыктыңбы, жокпу? Зинаны адал десеңиз ал башка маселе эле. Арамды адал десеңиз анын шарттары бар. А бирок моюндап туруп бирок кылса имандан чыкпайт. Ахыр деген ошол уят нерсе, зина. Ал бирөөнү өлтүрүп койсо ал имандан чыгып кетпейт. Өтө чоң күнөөкөр, жазасын алат жана башка жана башка, бирок имандан эми мен ушундай болуп калды да молдоке десе ал имандан чыкпайт. Уактизалин бирөөнү тоноп урдап койсо, ошол эми өзүн күнөөкөр сезип турган болсо ал чоң күнөөнү кылуу менен имандан чыкпайт деп атат. Бул биринчиси. Эми экинчи ырсабын караңыз, 100-чү. وَمَنْ يَنْوِي ارْتِدَادًا بَعْدَ دَهْرٍ يَصِرَنْ دِينِ حَقٍّ ذَا انْسِلَالِ. Мусулман болуп тура берейин, качан динге кысым болуп, кысым болуп, кысым болуп, дин кармаган, чок кармагандай болуп калган заманда кыйналбастан ал убакта динден чыгып кете берем деп бир канча убакыттайын динден чыгууну ниет эле кылып койсо, ниет эле кылып койсо оюнда ясыр азыркы учурда автоматический дароо динден чыгып кетет дейт. Ыйман деген өтө коркунучтуу бир түшүнүк туугандар. Ал мурда, азыр, кийин, келер чак деген түшүнүк жок. Ким бир аз убакыттайын динден чыгууну ниет кылып кетсе азыр динден дароо чыгып кетет, өзү билбеген абалда дароо динден чыгып кетет ушул ниети менен дейт. Анан акыркы сөз ушул жери сизге далил.
ва лафзул куфри мин гайри итикадин. Куфр сөздөрүн итикад кылбастан туруп сүйлөсө дейт. Тамашалап. Тамашалап. Мусулман динине шакаба чегип шылдыңдап, мындай динден чыгара турган сөздөрдү итикад кылбай эле, ойлонбой эле, маани бербей сүйлөп кое турган болсо дейт. Бирок көңүл буруңуз ырдын булантысы. Би тауин эч ким аны мажбурлабастан өзү ошону тандап, каалап туруп бирок сөздүн төркүнүнө жетпей, тамашалап, жеңил ойлук менен динден чыгара турган сөздү ошентип, эч ким аны мажбурлабастан өзү кадимкидей каалап туруп айтса, родду динин бигтифали билбеген абалында ал учурда да динден чыгып кетет дейт. Ойношпой турган түшүнүктөр бар. Сизге түшүндүрүп кетейин. Жашоодо ата эне менен ойношобу адам? Эсик аткан адам эле ойношпосо ата эне менен ойношпойт да бул баалуулуктардын бири. Ата сакалыңыз кыйшык өсүп калган ба арасында дебейсиз да? Жанагы макал барго? Өлөр эчки койчунун таягына сүйкөнөт болуп. Ошондой, ошондой. Ошол сыяктуу бул ата эне менен, анан мекен менен мындай бир ойношпой турган түшүнүк да. Мекенге чыккынчылык, динге чыккынчылык бул өтө жаман бааланат, туурабы? Ошол сыяктуу эле бул ыйман сөздөрү, ыйманга тиешелүү сөздөр, ширк, куфур сөздөрү бул ойнобой турган нерселер. Этикад кылып туруп эч ким муну тилинен тартпастан туруп өзү сүйлөп койсо дароо динден чыгып кетет деп атат. Кудай сактасын, эртерээк тобого келиш керек болот. Эми сиздин маселе ширк боло турган сөздү сүйлөп атып тилим жаңылып айттым. Эми жаңылып айтканда аалымдарда аталаш тартыш бар. Адам куфурга, ыймандан чыгыш үчүн 100%'дан 100 айкын далил туруш керек. Көңүл буруңуз 99.99 далил турса да ыймандан чыгарышка шек күмөн болот. Ошончо далил турса дагы аз эле бир далил муну ыйманда деп турса, ыйманда дегенибиз жакшыраак болот. Ан үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан аля мисли залика фашхад риваятул байхакида. Күн чайыттай ачылып турганда артында качырына минип бараткан Муаз бин Жабал радиллаху анху айткан ушундай ачык көрсөң күбө көтөсүң деген. Бул ыйманга дагы башкага да тиешелүү. Шейх ибн Абидин айтат: "Ва май янфил куфра" азыр айттым. "Ва куллу каулин жаа янфил куфра ан муслимин ва лау дуифан ахра". Мусулманга 99 далил бул капыр болуп калды десе, бир далил муну мусулман деп сактап кала турган болсо, бир далилди карманып мусулман деген биз үчүн жакшыраак дейт, биз үчүн. А бирок алдын алмасында ал ыймандан чыгып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн сиз этияттыкка бир тоба кылып коесуз, этияттайсыз бир тууган. 450-чи суроо. Ассаламу алейкум, устаз. Суроом бар эле талак боюнча. Ойнобош керек, дин боюнча ойнобош керек, ата эне боюнча, мекенге чыккынчылык боюнча, талак боюнча ойнобош керек. Өкүнүп эле каласыз. Булардын чыны да чын, жалганы да чын болуп калат да. Ассаламу алейкум устаз дейт, кийинки 450-чи суроо. Суроом бар эле талак боюнча. Келинчегим экөөбүз 10 жыл мурун ажырашып, кайра жарашып алганбыз. Ажырашаарда келинчегим талак бер дегенинен мен талак берип коюп турмун, телефон менен сүйлөшүп атып эле. Мен аны анча деле эстей албай жатам талак бергенимди. Ал кезде динден анча деле түшүнүк жок эле. Азыр жашап жүрөбүз. Өткөндө муфтиятка барганбыз, ушул суроо боюнча тактап келгиле деди эле. Эмне кылабыз? Мен анча эстей албай жатам, чала бул эстеп жооп аламбы сизден, Аллах ыраазы болсун. Жеңе адатта андай маселени жеңелер толук эстейт. Келет го. Келгенде дата, кайсы мезгил, кайсы күн толук эстеп калат да. Аялдын ачуусу ушундай болот. Ал кишинин архиви мен ойлойм ГКМБнын архивинен да күчтүү болсо керек деп. УКМК бар го? Архив бүт токтолуп турат да. Аялдардын анча мынча аялдар талактынан да күчтүүрөк деп ойлойм да. Бүт так так күндөрүнө чейин айтат. Күз мезгили баланын чысланып келген эмне себептен урушканын билет да көз көйнөк алып бербей коюшу мүмкүн. Тойго жететпей коюшу мүмкүн. Эми тоого тери сөздү урбай бербейли. Аялыңыздан, жеңебизден сураш керек. Анан факт сиз эстеп атасыз, жеңем сизден сурады. Мага талак бер деди. Бердимби, бербедимби? Кандай сөз деп атасыз? Кандай сөз оозуңуздан чыкса дагы талакка жооп катары талак түшүп калат сиздике. Жеңем талак бер дегенден дароо андай кете бер талак деген сөздү айтсаңыз, жеңе сураган учурда жанагы 3 шарт эмес. Кайсы? Талак түшүш үчүн. Мен сага деп таандык кылуу, бердим деп өткөн чакта айтуу шарт эмес. Жеңе сурап калганда дароо абалды өзгөртпөй туруп талак берип калсаңыз, талак түшүп калат. Талак түшүп калат. А бирок канча талак бергенин бере албай атабыз, эмне кылабыз? Талактын түшкөнү якын 100%, бирок 2 талак, 3 талак белгисиз. Ошон үчүн сизге жеңем эстегенге чейин 1 талак бердиңиз деп азыр этикад кылып турасыз. Түшүнүктүүбү туугандар? Кудай сактасын ошондойдон. 451-чи суроо. Ассаламу алейкум, саламатсызбы? Биз жолдошум экөөбүз эки жолдо жүргөнүбүзгө 2 жылдан ашты, бирок мамилебиз жакшы. Талак берген эмес, эми кайра жарашалы деген чечимге келип жатабыз. Нике бузулабы? Кандай кылуубуз керек? Жөн эле
араздашып талак сөзүнү түз мааниде өтмө каймана мааниде колдонбой эле жөн эле мындай бир араздашып кетсеңиздер аны менен талак түшпөйт. Түз маани деген ажыраштым, сен бошсуң, башың бош болду, ажыраштым, талак ушул түз мааниде болот, бар чыгып кете бер, бар төркүнүң бар деп ушул сөз менен каймана маани менен талак ниет кылса талак түшүп калат. Анан болбосо жөн эле араздашып кетсеңиздер жок, никеңиздер бузулбайт ал чакта. Бирок эки тараптан такташ керек. Муну мен көп сураштырдым, өзүм бара элекмин да ал нерсегечи. Тиги күбө катары барып бир негизи процесс кандай жүрөт көрүп коеюн деп атам, бирок катышкандардан сурасам, ошол жердеги соттогу ачык эле сурайт экен. Ажырашсаң бир канча мөөнөт берет, бул оор процесс экен иш жагдайы. Бирок ошентип жана сот жаатында анык эле сурайт, ажырашасыңарбы жокпу деп. Ошого жооп катар айтып, анан жазса талак түшүп калат. Түшүндүңүздү? 451-чи суроо, 52-чи. Ассалому алейкум устаз, менин суроом мындай. Мен Москва шаарында, стройкада иштейм дейт, курулушта. Азыркы учурда бригадир болуп калдым. Анан мен фирма менен келишип, балдарды табып алып келип иштетем. Фирма мага 5000 берет, 5000 рубль да мисалы. Мен балдарга ишти билген, билбегенине карап 4500-4000 берип иштетем. Иштеген балдар ушул суммаларга дейт, өлчөмдөргө. Өздөрү ыраазы болуп иштешет. Ошондо менин табып жаткан акчам арам болуп калбай, ушуга жооп берип коюңузчу. Муну мен 2 жыл мурда Египеттен жооп бергенмин. Бир тууганым, ошол сиз 5000 рубльдан келишим түзүп атасыз. Белкилерге беришиңиз керек. Сиз ортодо кыянаттык кылып атасыз. Анткени бул киши жөн эле болбойт, ортодо башка премия алат. Жумуш таап берип аткан үчүн өзүнүн ала турган акысы бар. Бул белкилердин ала турган акысы. Белкилердин ала турган акысын кымтып башка кылып атасыз, анда бул кыянаттык болот, бул арам болот. Болгону тажрыйба бар да, мисалы мен өзүм деле Ислам университетин тапшырганда эң биринчи подсобник болуп иштегем да. Эң биринчи подсобник болот, кыйын оор жумушта анан көтөрүлөт бара бара тажрыйба топтоп. Эгерде 5000 рубльдан бергенде качан адал болот сиздики? Жумуштун көзүн билген, прораб жана башка болуп көтөрүлүп отуруп, мыкты билгенине 5000 рубль, анан орто заарына 4500, калганына эң жаң баштаганда 4000 берсеңиз качан адал болот? Ашканын кайра жумуш ээсине кайтарып берсеңиз. Сиздин чөнтөккө кирип кетпесе, ошондо адал болот. Сиздики кирип кетип атпайбы? Ошон үчүн жол издебейли бир тууган. Жол издебейли. Өзүбүздү өзүбүз сатпаш керек. Бөтөн жерге барганда ынтымактык ушунчалык зарыл болот. Ушунчалык ынтымактык зарыл болот бөтөн жерге барганда. 453-чү суроо, ассаламу алейкум. Мен Green Leaf деген корпорацияга катталдым эле. Ага мен адам алып барсам, мага айлык чыгарып берди. Мага ошол акча адалбы, жарамбы? Адашпасам бир чубак устаздын эки адам адал, кийинкисин арам деп уктум эле. Бул ишти адал деп фатва чыгарышты деп айтышты эле, шарият бул ишти кандай карайт? Сиз мындай тузак суроо узатып атасыз да мага. Кандай? Эки адамды алып бардыңыз, бир адам, эки адамды. Туура, ага мээнетиңиз кетти, акча адал. Бирок мен азыр адал деген сөз оозуман чыкса, ушул компания ушул фатваны кесип туруп, анан чубак устазга жанагындай жабыштыргандай эле чаптап, эртең калыс айтты деп бүт мага чаптай бересиз, адамдар мага ишенип кирип кетсе, күнөө бүт менде калып калат. Азыр мен сизге адал деп айтпаймын. Анткени сиз сүрөттү мага толук айтпай кытмыр кылып атасыз, кытмырланып атасыз. Эки адам алып келдиңиз, аны үчүн адал эле. Адал эле, көрдүңүзбү, элени кошуп коелу. Анан ар жактан жагат акчаны көргөндө адам өзүн токтоно албайт бир тууган. Акчаны көргөндө, сулуу аялды көргөндө өтө ыймандуу адам токтонбосо ал суноо да бул. Бул суноо, эркектин табияты ошондой. Дүйнө менен аялга азырылып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн акча көзгө көрүнгөндө сүлүк курттай ушундай бийлеп кетип, кийинкилерине көңүл бурбай калышыңыз мүмкүн. Эң жакшысы светофордо сарыга келгенде токтогон жакшыраак болот. Кызылга аз эле калган болосуз. Кагышуу коркунучу бар. Ошон үчүн башка жумуш издегенге аракет кылыңыз. Чоң-чоң жумуштар бар. Мисалы курулуш тармагында чоң эле мүмкүнчүлүктөр бар экен. Буга кийлигиштирбеңиз бизди. 454. Ассаламу алейкум устаз, кандайсыз? Устаз сизди абдан сыйлап урматтайм. Менин суроом төмөндөгүчө. Мен өзүм аялмын. Бир балам бар, жана дагы боюмда дагы бар. Менде маселе мындай болуп жатат. Келин болуп түшкөнүм 3 жылдай болуп калды. Ата-энем дүйнөдөн эрте эле каза болуп калышты. Кайын журт менен турамын, кайынэнем менен күйөөм мени аябай жаман сөздөр менен урушат. Анан дагы мени 1 жылдан бери төркүн жагыма чалып айтышат экен, кызыңар жаман деп. Боюмда бар, аябай сыгылып жаман болуп турам. Ажырашайын десем бара турган жерим жок. Күйөөм мени тоготпой басынтып, ар кайсы жаман сөз менен кемсинтип келет. Үйлөнгөндөн бери эми кандай кылсам болот? Неге кыргыз эркектер алсыз болуп кетип жатат? Анан дагы мен экинчи аял аламын, сен жакпай калдың деп жатат. Мени урат, согот, жакшы сүйлөбөйт. Көчөдөгү аялдарга жылуу жумшак сүйлөйт.
аябай жашоодон көңүлүм калып, жашагым келбей турат, баары менен баары мени жемилешет төркүн жагымдагы ошону дагы дейт. Мындайча айтканда абьюзер экен да күйөөсү. Бүт бардыгына ба сыртка чыкса жумшак сылык, бирок аялына корсо андай эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды баарыбызга ушул сөздү сүйлөйүн. Алды майдаланып кирип кереги жок, анткени бул толгон токойшо окшогон маселе келип атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга карап түздөнсөк, сүннөттө биз адашпайбыз. Өткөндө катуу ооруп калдым, кыздарым, балдарымды алып бардым. Айбек бай себепкер болуп калды да бир адамга, жакшынакай ден соолук карайт экен. Барып калса ошол киши сонун нерсени айтып атат. Карасаңыз, сүннөттү сүннөттү. Жашоодо сүннөт фарз, важиптен кийин турат. Бирок адам жашоосунда сүннөт деген эмне? Могу жан келген адамдар болушу мүмкүн сабакка. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аздектеп аткарып, бизге кош колдоп таштап кеткен бартуу амал деген сөз аныктамасы. Ошол амалды жашоодо сүннөт таштаса адам, жашоосу караңгы, ден соолугу начар болот, акылына доо кетет, жашоосу караңгы болот да жалпычында. Жана бир эле мисал, уктарды оң колду басып жатабыз го, кыблага жүздөнүп. Ошол медицина ушунчалык адамга көп пайда алып келет экен. Бүт жана күндүз эркек адам бүгүнкү күндө нерв башка болот, ошонун баарын нерв тамырларын басып, уйкуга тез арада уйкуга кетүүнүн аракети. Анан мусулмандар үчүн кандай мүмкүнчүлүк берген Алла Таала? Тахаджудка багымдатка турганда азандап коёт экен жанагы эме бар го, могу тузда жетишпеген йод бар го. Медицинада азандап коёт, эгер мен терминди адашпасам. Табигый жанагындай эме йод аба аркылуу берилет экен да, багымдатта бир саатка эле бөлүнөт экен бул. Багымдатка адам тургандан кийин ал өзү деңгээли күчтүү медик экен, айтып атат тастыктап. Бир саатка эле бөлүнөт абада. Ошол учурда жаш балдарда башка да туруп багымдатта ошол абадан дем алса көпчүлүк нерсеге пайда деп атат да. Сүннөт. Көрдүңүз, мен сизге түшүнүктүү тил менен медицина жагындагы бир сүннөттүн амалын айтып атамын. Жана 80% чубакыбызда жүрөк ооруйт эле го. Анан ошол киши мени дагы өзүн ооруп калганда алып барганда айтат, 80-70% тахаджуд убагында инфаркт кармап көп адам үзүлүп кетет экен. Жүрөк баягында ал учурда тахаджудка туруп заара кылып басып келиш бул өзү упражнение, дене көнүгүүсү болот беби? Даарат алып намаз окуганда көптөгөн инфаркттан алдалынат экен да бул. Эми тагдырга жазылса башка, бирок себебин алуу максатында. Эми үй бүлөлүк жашоодо дагы бизге сүннөт амал жетишсиз, ошон үчүн биз бактысызбыз. Бир сүннөт амалы жок ошон үчүн. Эркектер үчүн айтылган сөз, урматтуу туугандар, Айшинебиз айтат, Шамаил Мухаммади Али Тирмизиде келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сырттан эшиктин каалгасын кармап ачып киргенде үйгө жаз айынын маанайы жаралат эле дейт. Аура үйдө майран, шатыран шатман майран болот эле дейт. А өзүбүздөн чыккан, кыргыздан чыккан акелер бар, ошонун бири Тилекмат аке Сарт акеге келип сураган. Бул сөз баккан адамдар дедиңдер. Жаман ата, жакшы ата ким дегенде айткан, жаман ата тескери, Пайгамбарыбыз саллам сүннөтүнө чыккан тескери. Үйгө кирсе балдары үйдөн тезирээк сыртка чыгышын самап тиленип турат дейт. Заарканып калган. Баягы жамгырда шөмтүрөп үшүп калган таранчыдай болуп турат анын балдары дейт. Жүрөгүн баягындай үшүн алып койгон да, калтырап калган. Ошон үчүн туугандар, эркектер сыртта эмес, сыртта жигиттей жүрүш керек, калжаңдап күлө бербей. О көргөн аял деле бул кандай эркек дебейби? Мурдун чыйырып. Зыңкыйып жүрүш керек, келбетинен сынбай, жазбай. Анан үйүнө келгенде үйүнө жумшак болуш керек. Азырет Умар Омар эмне деген? Шайтан жөө качкан адам. Бирок үйүнө келгенде аял үчүн күйөө эле да ал киши. Аял үчүн күйөө эле. Билесиз го баягы окуяны? Чубак устаз ушундай сонун айтып берет эле го. Аялына даттанайын деп келсе, Умар экенин үйүндө маселе болуп аткан экен да, көрсөчү. Ошон үчүн туугандар, коем аял затын антип ошончо алыпсың, убагында күйдүм сүйдүм деп жүгүрдүң, анан келип жакпайм деп. Шариятта бул экинчини жизин ала албайт бул. Өмүр бою алса да күнөөкөр болот. Эмнеге? Бул азыр ал элек жатып экинчи аял адилеттүүлүктөн тайып атат. Көп аялдуу болуп калганда мен законго эмес, шариятты айтып атам. Экинчи аялын же биринчи аялын эгер салыштырып, сенин көзүңө караганда анын көзү бакыракай, элик көз, сулуу десе, ушул жерден адилеттүүлүктөн тайып бул зулумдук кылган болот, арам болот. Көз Кудай берген көз. Убагында ыраазы болуп сүйүп күйүп алдың беэми, ыраазы болуп жаша. Анан кийин аны бетке кармаган бул эркектикке жакпайт. Бир сөз менен жыйынтыктап кийинки суроого кетебиз. Имам Муслимде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, рыбаят кылган хадис: Мэ акроман ниса илля карим. Аял заттын урматын карим, жомарт адам гана жайына коет. Ва мэ аханахун илля лаим. Чубак устаздан жаттаган бул сөздү. Паскач, мындай төмөн, өтө төмөн, начар, болбогур адам гана аялын курдайт деп атат.
аялына күчү жетет, бирок башка күчү жетпейт да мунун. 455. Саламатсызбы, күйөөмө көз баш кошуп жатканыбызга 4 жыл болду, көп уруштук, 2 жыл мурун талак деген, кийин кайра жашадык. Мен айткам талак берип койдуң го. Эми кантип жашайбыз десем? Эми кантип жашайбыз десем, эскертүү үрөтүндө бергемин деди. Ошонтип кайра жашадык. Аялын кайра сактап калууда адамдар факих болуп кетет да. Факих деген билесиң да, адал арам маселесинде фатва берген адам. Өзү илими жок, намаз окуйт, бирок баягы аялын кызгантып бирөөгө бергиси келбейт да. Величайший факих болуп кетет да. Величайший факих всех времен болуп кетет да ал учурдачы. Факих болуп элестетиңизби? Мындай маселени чечип, чубак устаз жөн эле окуучу эле болуп калат анын жанындачы. Караң эми талак берип алып коркутуп койгом деп. Ар биринин адиске барыш керек да, ооруп калсак үйдөн отурбайбыз да, бүгүн баламдын колу чыгып кетиптир чыканага. Сырттан баягы эртең менен эметип келсек, анан деп өзүң билбесең деле минтип сала бербейсиң да, элестетиңиз. А көрсө биягынан чыгып кетти анакы. Сен биягын сындырып алсаң эмне болот? Бала ооруп калса дарыгерге алып барасың. Тиш ооруп калсаң адис. Баардын адисине барабыз биз туугандар. Динге келгенде ар бирибиз билген боткобузду чалып ичип атабыз да. Кудайдан коркуш керек туган. Ошон үчүн бизге ушундай сыноо келип атат азыр. Диндин урматы кетип баратат жүрөктөрдөн. Ар ким өзүнө молдо болуп калып атат да. Сыйлаш керек. Ар бир суроонун түпкүрүндө сиз билбейсиз канча деген мээнет илим болот ошонун түпкүрүндө. Сиздер муфтиятка барыңыздар. Эки кызым бар эле, кичине кызым операциядан кийин чарчап калды, 2 ай болоюн деп калды, күйөөм үйлөнүп жатат, башкага дейт. Мен ага айттым, талак айт дедим, ал айтты, 3 талакпы десем, ооба 3 талак деди, ошондо талак түштүбү. Эми муну тастыкташ керек, муфтиятка келиңиздер. Эгер муфтиятка бошой албай жак Россияда болуп калсаңыздар, номерге чалыңыздар, териштирип берели. Такташ керек. Сизден жеңеден угот. 3 талакпы десеңиз, 3 талак бердим десе түшүп калат, бирок такташ керек. 456. Ассалому алейкум, суроом. Жана маданиятты калыптандыралы туугандар. Бирөө талак берип койсо, үчүнчү эле адам, тиешеси жок адам келип, талагын айтып маселеге жооп сурабасың болдокедем. Ал ката болот. Үчүнчү адам келип, ушундай ушундай дебесин, жанында турса да. Жалгыз эркектен да угуп маселе чечилбейт талак, аялдан да угуп чечилбейт. Экөө жеке келип, же бирөөсү биякта, бирөөсү алыс болсо, онлайн бар, ошону кошуп туруп анан изилдеп жооп берилет. Үчүнчү адам арачы болбосун талакта. Маселе такыр ката чечилип калат. Түшүнүңүзбү тууган? 456 суроо. Ассалому алейкум, суроом, мен секте иштейм, балдар да бар. Сүйлөшүп тамашалашканга, саламдашканга 12 болобу, Алла ыраазы болсун. Баардыгы ошондон башталат. Кылык, бир эле аялдын кылыгы эркекти азгырып коюшу мүмкүн. Хы деп күлүп койсо берип кетип калат да. Чын туугандар, сиз го күлүп атасыз. Бир күлүп койсо берки барып түнү ойлонуп романдарды көрүп кетиши мүмкүн да, түшүндүңүзбү? Ошон үчүн шариятта баардык нерсенин чегин алдын алган, этиятташ керек, этиятташ керек. Мисалы аял кишинин мындай дем, аялдын урматы чоң, аял кишинин буту ауыратпы, аурат эмеспи деген маселе эмнеге каралган шариятта? Ойлосоңуз мындай төркүнүн. Аял кишинин буту ауыратпы, аурат эмеспи десе, мына Мухтияр китебинде айтат, ас-сахих эң туурасы дейт. Намаздын ичинде бөтөн көз жок болсо аурат эмес, а сыртка чыкканда аурат жаап жүрүш керек дейт. Эмне үчүн? Бутун көрүп козголуп кеткен эркектер болушу мүмкүн да. Ошонун алдын алсын. Биз коом өнүгүш керек. Эмне үчүн? А өнүгүү үчүн эмне керек? Жоопко кандай жооп бересиздер? Толук кандуу туура ой жүгүртүш керек. Анан шахваттан, дүүлүгүүдөн башканы, аялдан башканы ойлонбогон эркек кантип ал мамлекетине салым кошо атат? Анын деңгээли чоң болуш керек да. Туурабы? Бизге деле илимге келгенде көрүнүп калат бала. Устаз мен окуюмбу дейт, көзүндө Фатима чийилип калган эки көзүндө. Биз айтабыз, Фатима менен үйлөнөсүң, анан илимге келесиң дейбиз. Антпесе ал окуй албайт, ал өзүн алдай берет. Мунасса деле Фатима, мунасса деле Фатима, мунасса деле Фатиманын үйү, мунасса Фатиманын курбусу кете берет ушинтип. Пикирди концентрация, пикирди топтош керек. Өнүгүү үчүн пикир тазаланыш керек, пикирди оңдош керек. Бизде жаман ойлонуп атпайбы тилекке каршы. 457 суроо. Ассалому алейкум, устаз, кандайсыз? Мен курулуш тармагында иштейм, бутубузга аскердик берса дейт, бут кийим киебиз, берсанын үстүнөн мас тартып койсом болобу? Ооба, бирок жууганда бутуңуз жуулуп ошол оролуш керек, кийилиш керек. Берса бутуңуз жууп кийесиз, жууп кийгенден кийин баягы таарат бузулганга чейин толук таарат менен. Андан кийин берсага мас тартсаңыз болот, ооба. Бирок астында нажасат жана башка тепселип калбасын э. Армиядагы кызмат өтүп аткан жана башка баткенде чек арада турган биздин кыраан баатырларыбыз берца менен көп убакыт туруп калат, алар ошону менен намаз окуса болот. Болгон алдын бир ышкалап тазалап коюш керек болот. Эми кышында өзгөчө жеңилирээк болот. 458 суроо. Ассалому алейкум, рахматуллар. Калысбек устаз, мен бир топ биринчи топтогу мүмкүнчүлүгү чектелген дейт.
жигитмин, баса албайм, колдорумда күч жок, баса албасам да акылым жайында сүйлөй алам, отура алам. Карасан суроо жазыптыр. Ушунусунда Аллага шүгүр кылам, суроом дейт. Мен 5 маал намаз окуйм, дарат таямым ала албайм, колдорумда күч жок, өйдө көтөрүлбөйт. Намаз өтө береби? Намазда отуруп алып окуйм, кээде жатып алып окуганга туура келет дейт. Уруттул Мухтар китебинде келет. Бир адам денеси шал болуп калды дейт, Кудай сактасын. Бети жара дейт. Эгер жанында адам болсо, ошол адам келип, жара болсо суу колдоно албайт да, жанындагы адам келип таямым алдырыш керек болот дейт. Анан эч ким жок болуп калса эмне кылат дейт. Баягы топурактын жыты боло турган жерлерге дубал дегер да, топурактын баягындай эмеси тийсе, ошондой тийип калат да, анткени эгип бетте терезени ачып койсоңуз, охо, аябай чаң кире берет да. Ошондой болуп чаң туруп калса, ушу топуракка же ташка башкага колдон келишинче бетин минтип сүйкөсүн дейт. Таямымда ниет парз, шарт болот таямымда. Таратта сүннөт, таямымда парз болот. Анан бетин ошол жерге минтип сүйкөсүн, кол эми кыймылдабайт да, колдон келишинче бир аз жанагы нерсеге мындай кылып ташка же жанагы чаң нерсеге минтип тийгизин аракет кылсын, башка эч ким жок болсо. Ошентип анан намаз окусун дейт. Уруттул Мухтар да айтат. Анткени Куранда аят бар. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah күчү жетпеген нерсени жумшабайт дейт. Шариат эреже бар. Innamat taklifu biqadri wus'a. Ошол моюнга жүктөлгөн шариаттын жүгү абалга жараша болот дейт. Мунун абалы ошол. Атыгүл мен сизге кызыгын айтайын илим ишингил. Имам Абу Ханифа рахимахуллах бул өзгөчө уникалдуу факих болгон, чоң аалым болгон. Айтат. Бирөөнүн кудурети буга кудуретпи же кудурет эмеспи дейт. Эл байса колубуту. Чектелип мүмкүнчүлүгү. Бирөө таямым алдырыш керекпи же бирөөнү эметпей эле жанагындай ишке өзү барабы? Өзү жумага бара албайт. Бирөө алып барса барыш мүмкүнбү? Мүмкүн эмеспи? Имам Абу Ханифа рахмалла айтат, бирөөнүн кудурети кудурет эмес дейт. Анткени ал киши бирөө милдет кылып койбосун деген нерсени биринчи орунга коет. Бирөө милдет кылып койбосун деген нерсени коет да. Ошон үчүн сиздин жаныңызда адамдар болсо, ташты жууп алып келип, ташта чаң болуш шарт эмес, бул жер жынысы. Ошого жанагындай кылып, өзүнүн колун жана ниет кылып туруп, сиздин жаныңыздагы бир туугандарыңыз ташка урат, таям ниет кылып, анан сиздин бетиңизге сүйкөп берет, кайрадан урат, анан сиздин колдоруңузга таям кылып берет. Анын колу иншалла сиздин колуңузга өтөт Кудайым буюрса. Бул суроо баарыбызды ыйлатыш керек. Азыр бул суроо баарыбызды ойлонтуш керек, түйшөлтүш керек. Ушундай жагдайда беш маалды калтырбайм дейт. Сөзсүз, ооба, тамла. Сизге ошо бутуңузга күч келбегендей окусаңыз эсеп таксырым. Ооба, ооба, подагра оор да. Мен уктум Япониядан алдырган дары кичине эффективдүү деп, мүмкүн болсо көрүңүз. Японияга барып келген таксырлар, визасы бар таксырлар кичине Кудай үчүн жардам болуп коюш керек. Ошого именно подаграны күчтүүрөөк деп уккан болдум. Кудайым шыпа берсин сизге. Сиз ошол бутуңуз ооруп туруп, агабыздын суроосу мен подагра ооруйт бутум. Саждада толук кандуу жанагындай бүгүп ийиле албайм дейт. Ошондо бутуңуз оорубай тургандай отурсаңыз сиздики эсеп. Толук таянып? Жок, сиздики уруксат, сиздики уруксат, сиздики уруксат. Тизеси буту соолор Ханафи мазхаб менен окуй берсин, сиздики уруксат. Кийинки суроо. Эмне деген суроо могу кишиникин караңызчы. Экинчи суроосу бар экен мынакей. Ушу киши суроо узатып атат. Экинчи маселе, эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо мага китеп, ноутбук жактан жардам бериңизчи. Жакшы инсандарга айтып жардам бериңизчи, китеп сатып окуйюн дейм, бирок каражат жактан кыйынчылыктар болууда, китеп окуп акылымды курчутуп дейт. Китеп окуп акылымды курчутуп, сөз байлыгымды курчуткум келет. Үйдө отура берип зерикип кеттим, ноутбукка жазып тил үйрөнгүм келет. Бош отурбай соц тармактарда, TikTok, Instagram баракчада аалымдардын насааттарын жана ислам дин жаатында видеолорду киргизип турам. 180 миңден ашуун катталуучу бар. Аллах ыраазы болсун сизден дейт. Быйыл мен Айбекбай мага ноутбук алып берген китеп жазып туруңуз деп. Айбекбай биякта болсо керек. Жакшы эменикин орто сапат, орто сапаттагы болчу. Иншаалла мен Кудай үчүн ошол ноутбугумду сизге бердим. Иншаалла. Анан иншаалла керектүү 40 хадис менен бейиштүү күбүлө хадисинде бердим. Могу номерди аманат сиз белгилеп коюңуз. Ахмат аба аманатты ысык кезинде чечиш керек. Сиз азыр мындай тартып алсаңыз кечиресиз. Тартып алып байланышка чыгып коюңуз WhatsApp'тан. Сизге ноутбук китеп бар сүйүнчү деп. Берип калыш керек туугандар. Берип калыш керек. Жарайт, жарайт. Бирок таксырым
жакшылык кылганда өзүңүз жакшы билесиз, бирок ошентсе да бир эскертип коеюн, эч бир милдет кылуу жок, жеке пайда жок, жамаатка тартуу жок Кудай үчүн. Сиздин ким экениңизди дагы билбесе болду. Бул киши менен байланышып коюңуз, э? Бирок иншалла мен ноутбугу, өзүмдүн ноутбугумду берем Кудайым буюрса. Берип калыш керек туган, дүйнө кайтарылып келет. Кудай үчүн берсе, Кудай 10 эсе берет. Биз Кудай менен соодалашканды билбейбиз да. Кудай берешендикти сүйөт. Өзгөчө молдолордун берешендигин. Анын өзү ушундай унааларды деп, таксырлар ушул мечитте десең, Кудайга жакпайсың да туган. Биринчи сен чыгар өзү. Ошо кымбат баалуу унааңдын бир дөңгөлөгүн сатып, анан эл өзү эле ар жагын улап кетет. Туурабы же туура эмеспи? Кийинки 459-чу суроо. Ассалому алейкум, дамыла жакшысызбы дейт. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Суроо мындай эле. Магазин Россияда арак сатылат. Ошодон түшкөн акчага медресе курса болобу? Болбойт. Болбойт. Туура сиз Россияда иштеп жүрөсүз, бирок медресе Кыргызстанга салып атпайбы? Болбойт. Медресе оңоло турган жер. Ошон үчүн анык адал акча менен. Антип бир бирөөдү коркутуп, үркүтүп, рекет болуп биз медресеге муктаж эмеспиз салынганга. Андай эмес. Андай эмес. Адал жол менен салынсын садагаңызга дейин тууган. Аны медресе салыш биякта турсун, өзүңүздүн үй бүлө бала чакаңыздын тамак ашына дагы колдонбоңуз аны. Э? Аны башка нерсеге. 460-чу суроо. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Устаз, сизге суроом бар эле. Аялым төркүнүгө барышы үчүн менден гана уруксат сурашы керекпи же апамдын дагы уруксаты керекпи? Эми антип аялыңызды кыйнай бербеңиз эми. Ортодо сиз элчисиз да, туурабы? Баркуш аял айда жылда бир барса, анан жанагындай бар го, кээ бирлер чурката берет го. Бизде билбейм, Египетте документ бүтүрүш азаптын тозогу да. Илгерки системада алып кеткен кол жазмада. Тияка барасың, тияка барасың деп бүтпөй сайттар бар го. Ошондой кылып аялды чүнчүштүн кереги жок. Ортодо сиз элчисиз. Эркек деп айтат, эрк бар. Акырын барып, бир белекти сатып алыш керек да, ушуну келиниңиз бериптир деп, ортодо сиз маселени жайпап койбойсузбу? Жеңемди кыйнабай, туурабы? Бири бирин куткарып үйрөнүш керек ошентип. Сиз келинчеңизге элчи болуңуз. Келинчеңиз кайын журтуна, төркүнүн өзүнүн төркүнө сизден элчи болсун. Ошондо эки тарап жакшы болот, өмүр сүрүлөт. Шарият боюнча сизден гана уруксат сурайт. Адамгерчилик тараптан кайын энеңизден, сиздин энекеңизден да кошуп сурайт. Анткени адамгерчилик маселе дагы бар да, ынсаптуулук жагынан. Эми ортодо ишти сиз бүтүрүшүңүз. Бирок апам аялың менден уруксат сураш керек дейт, эми аялыңызды сүйлөшүп коюңуз да. Сиз макул эле экенсиз го. Сиз өзүңүздүн кезеңизди апаңызга өткөзүп коюңуз, апаңыздын бергени сиздин бергениңиз болду. Апа билет да, туурабы? Апалар, илгерки апалар жөндөн жөн аны жок же бар дебейт туугандар. Анткени мына азыр күз келат, күз келди, кыш келатат, бүт вареньяларды жаап калалы дейт, билесиз да. Ошо апалардын вареньясы болбосо биз кыштан чыга албайт эле көзү. Бүт бардыгын комдоп жасап коет даярдап. Балким ошон үчүн айтып аткандыр. Ошон үчүн сиз апаңызга өткөрүп коюңуз, апа ыраазы, сиз ыраазы, бардыгы жакшы. 461. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Кандайсыз Калысбек тамда? Менде суроо бар эле. Менин билишимче үйлөнгөндө аял кишиге махр бергенинин себеби эгер ажырашып калышса аял киши каражатсыз калбаш үчүн берилет. Жок. Ал дагы бар. Негизги мааниси аял кишини адал жол менен өмүр сүрүп пайдаланып деген сөз туура эмес. Өмүр сүрүп аткандыгы үчүн берилет махр. Негизги өзөктүү себеби. Түшүндүңүз да, түшүндүрө алдымбы? Махр аял кишинин ала турган энчиси акысы, аял киши өзүнүн денесин, өзүнүн сүйүүсүн күйөөсүнө кучагын жайып бергендиги үчүн ошол жакшылык үчүн берилет ал. Анан ал кечирип коесу, эми улуу сөздү уят жок. Аял кыз болбой калса, мисалы да, ушундай болсо мен баланпай 500 000 сом берем, анан жубан чыгып калды, мен 100 000 сом эле берем деген сөз жок. Махр ал нерсеге бычылбайт. Аялдын итаат кылып берүүсү үчүн, аялдын сүйүүсүн арнаган үчүн берилет. Албетте анын ичинде чоң максаттардын бири кийин жанагындай деген маселе. Ал экинчи, үчүнчү маселеси болот. Себеби дейт. Мен 6 жыл мурун турмушка чыкканмын. Бир ай болуп калды, 2 жолго түшүп кеттик, бирок жашап жүргөнүбүздө махырды мага берилген эмес, азыр мен өзүм боюмда болуп, эки кичине бала менен үйдө отуруп калдым. Азыр мен махырды бер деп талап кыла аламбы же жокпу? Жок, талап кыла аласыз. Эркек өлүп калса, эң биринчи артындагы байлыгын ошол махыры берилбей калган аялга бөлүп берилет шариятта. Келип кадимкидей бөлүп берилет. Кабырында суралат ошол махырдан. Ошон үчүн жигиттер, эркектер махырды моюнга карыз кылып калтырбаш керек. Түшүнүктүүбү? Бериш керек эртерээк. Бирок аял заты дагы ынсаптуу болуп, биринчи эле чүү дегенде махырда келең ваген деп сурап отурбасын да. Тикодон, Матизден баштасы башталат да бардыгы, туурабы? Кудайым буюрса, Кудайым буюрса. Эки тарап тең. Эркек да махырды бербей койбосун, аял да очойтуп сурап албасын. Туугандар, ортодо ынсаптуулук керек. Кийинки суроо. Туура эмес ошол балдарын орто жолу таштап, түшүнүп таштап кеткен.
Ассаламу алейкум дейт, менің атым Абу Бакр, азыр Нидерланды, Европа өлкөдөмүн дейт. Машалла, Нидерландия. Менде эки аялым бар. Үч ай мурун экинчиси жообумду бер деп сурады. Бербей жүрдүм, урушкан жокпуз, талашпадык. Анан бир күн макул жообумду берейин дедим, бирок эртең жазып коем деп, эртеси үч талак деп жазып койгом. 10 күн болду, Кыргызстанга барсам эчтекени билбегендей чалып келип кетиңиз дейт. Барсам эч кандай эсемес келген эмес, жашайбыз дейт, көргөн эмесмин дейт. Ошого эмне кылсам болот? Аял ошентип айта берет, кайта берет. Ага эркек такыр тузаган илинбеш керек. Көрдүңүз, эч нерсе болбогондой деп атат да. Эми аял ошондой да, ал бул аялды биз жамандап атабыз, аялдын назиктиги ошол. Анан сөзүнө бекем турбаса жашоо болбой калмак деп элестетиңиз. Кенедей баласың, энеңди эмип атасың. Күйөөсү менен эрегишип кеткенде эмизбейм дедимби деп эмизбей туруп алса ушинтип чоңоет белекпиз, чоңойбой калмакпыз. Бул аялдын мээрими кайра айта берет, кайта берет. Эркек кайтпаш керек. Ошон үчүн аял киши талак сурап алса, эркек ишенип талак берип албаш керек. Бул деген сөз шашпай турса эле чыгат. Анан айтат, мага кийим алып бербейсиз же мени төркүмүнө жөнөтпөйсүз. Негизги сөз ошол, күчүн талактан чыгарып атат да, эркек ишенип калбаш керек. Сиздерге талак түшпөйт. Эмне үчүн? Карап туруңуз илимин. Мага талак бериңиз деди. Макул эртең берем деп койду. Эртең берем деген жөн убада, убада аткылышып аткалбашым. Эртеси эсеместен жөн эле үч талак деп койду, талак түшпөйт. Аял талак сураганда көңүл буруңуз. Мага талак бериңиз деген эркек дароо талагын берсе, абалын өзгөртпөстөн туруп анда талак түшөт. Ушунчалык деңгээлде. Же болсо тетириси, эркек аялга укугун тапшырса, сен эми талак бер, мен сага ушундай укук бердим, сен өзүңө өзүң талак берип ал десе, ушул эки учурда. Аял сураганда же эркек аялга ээлик кылганда талакты. Экөөнүн бирөөсү экөө тең. Абалын өзгөртпөстөн туруп талак бериш керек. Мисалы караңыз, аял менен урушат, мага талак бериңиз, талак бериңиз. Кошуна кандай жүргөн экен, сыйыр уюу жакшы элеби деп туруп анан сага талак десе түшпөй калат. Ортодо бейманий сөз кошулуп кетти. Же ошо аял киши талак сурап атканда эркек мынтип ойлонуп отурган болсо, анан бир аз басып келип туруп сага талак десе дагы түшпөй калат. Дароо айтыш үчүн ушул жагдай сакталыш керек. Бирок өткөндө бир достон бирөөсү айтат, ушундай тонкос нюанстарды айта бербеңиз же эртең кийин чечилбей калбасын дейт. Эми сиздин маселе үчүн гана айтып атам бул нерсени. Аллах ыраазы болсун чейким. Азыр мен өзүм бул киши эмне дейт? Көргөн эмесмин дейт, ошого эмне кылсам болот? Шап барыш керек, нике бар, иншалла жашап кетиш керек. Бирок айтышыңыз керек, дагы бир жолу талак сурасаң түшүп калат экен деп айтышыңыз керек болот. 463. Ассаламу алейкум дейт. 463'ten токтоп туралы, анткени суроолор көбүрөөк келип калыптыр, туугандар. Белгилеп коесузбу? Ассаламу алейкум, Калысбек устаз кандайсыз дейт. Караңгыда жанып турган айдайсыз деп кошуп койбойсузбу? Айтып коюптур муну, мен айтайын десем. Калысбек устаз кандайсыз, караңгыда нур чачкан асмандагы айдайсыз дейт. Мен өзүм дурут окуйм го, эми кээ бирөөлөрдүн кызганчы эметип кетпесин де. Сиз айсыз, сиздин нуруңуз мага чагылышып атат окшойт. Чубак ажынын жолун уланткан, жылуу сөздөрдү аябай, кыргыз элин кубанткан, сабактардан чарчабай, илимге бизди чуркаткан, суроолорго жооп берип, маселелерди жумшарткан, Аллах таалага рахмат, сизде инсанды жараткан Абдукаримов Жамбыл дейт. Ручка бериңиз, бир эки мүнөт күтө туруңуздарчы. Ушуму моундай ыргакка салып атпайбы? Кубанткан, чуркаткан, жумшарткан, жараткан деп ошол ыргак боюнча. Убакыт кетип калбасын, төрт саап элем. Суроо сурап тактаган, Алланы сүйүп мактаган, мекенин сүйүп кастарлап, кыйын кезде сатпаган. Садагаң кетейин бир тууган, сага Аллах таалам береке берсин, э? Төрт сапыр сизге. Ассаламу алейкум устаз дейт. Мындан 2-3 күн мурда Марал FM'ден сизге кайрылган келинчегимди мазар бас. Келинчегим мазар бассын деп жатышат. Сиз срочно бизге келгиле деген сооба. Ооба, таксырым. Биз Марал FM'де 2 күн мурда жазганда, мен келинчегим ушинтип Казакстанга чейин барып, тияк бияк барып, мазарчыл болуп кетти дегенде мен тез менен алып келиңиз деген. Сиз келипсиз, негизи бүгүн катуу ооруп турган, бирок сизге гана исключение, иншаалла сиз менен жолугалы. Суроонун ээси Куртанды окуп, парзды окуп чыгабыз, сырттан 2 рекет сүннөт окуп чыгабыз, үйдөн окуйбуз, калган. Сиз жолугуңуз сөзсүз. Өтө зарыл маселе. Жеңенин маселеси зарыл ушул. Мурда көз ачыктар болсо, азыр ошондой эле жаңы бир сериалы чыгып атат да. Жаңы бир жаңырыгы чыгып атат. Эгер адам сапар кыла турган болсо, ажылыкка же умрага сапар кылат. Же алыстагы ата энесинин батасын алыш үчүн сапар кылат. Анан улам акча чыгарып кой соебуз, манжылата, анан Казакстанга барабыз, анан дияк, бул жакшы эмес бул.
Бул ширк аралаша турган болсо имандан чыгат. Ошон үчүн ал нерселерди жийиштириш керек туугандар. Жөн эле Казакстанга барып кой чыгарып акчаны чыгарбастан же кайсыл өлкөгө барып айтор. Каякка барса да, ошол койду сатып, баласына кошумча репетитор жалдап тил үйрөтсүн. Ошол жакшыраак болот кудайнасында. Иманы да таза болот, баласы дагы билимдүү болот. Түшүнүктүү туугандар. Ошо алданып түшүп калбайлы. Мунун алдын алыш үчүн кыз үйлөнүп турмушка чыккандан кийин эжеси, сиңдиси, карындашы ушундай нерселерде кийилишпегени жакшы күйөөгө ташташ керек. Жакшы маанисинде гана аралашса бир жөн. Ассаламу алейкум устаз, жашым 19-да 13 жаштан бери намаз окуйм. Устаз, менин суроом мындай: атенем намаз окушпайт, тозокко түшөбү деп корком. 5 жылдан бери окуган намазымды атенеме тең бөлүп бер деп Аллахтан сурасам болобу? Собу бөлүнүп кете берет ал. Дурул муктарда кетет, тирүү адамдарга, кайтыш болгон инсандарга да ибадаттын собу кете берет. Бирок мойнундагы карыздын ордун толтурбайт бул. Дуа кылыңыз, чоң-чоң устаздарды алып барыңыз. Кудайым буйурса, Кудайым буйурса ата-анеңиз намазга келет. Эгер сиз Бишкекте болсоңуз, мен сизди төмөнкү устаздарга барууну сунуштайт элем. Биринчиси Апчукур устазыбыз, 7-чи микрорайонго барып, жума күнү алып барып устаздан бата сураңыз. Максат дамыла Ленинградскийда кишиден анан Абдурахим дамылдага Карабалтага атаңызды өзүңүз алып барыңыз. Дамыл адатта көп деле сүйлөбөйт. Ошол болгон окуяларды айтып сүйлөйт, бирок жүрөгүңүз боркулап ыйлап чыгат да өз эле. Ушул кишилерге барып бир бат алдырып келиңиз, мен сизди бир эс алдырып келем. Анткени Карабалтада эмелер да келип калыптыр, деги төө куштар дагы, башкалар дагы, тобустар да келип калыптыр. Бир сонун жерди көрсөтүп келейин дейсиз, келейин дейсиз, жалган айтканда болбойсуз. Анан ал жерде дамылдан батасын ал, дамылда ошол устаз өзү эле атаңызга жакшы бир насыхаттарын айтат. Ал киши эми сөзүндө таасири бар адамдар да. Биз кагылайын журтум, элим, сураныч. Мен могул нерсени өтө олуттуулук менен айтып атам. Канча өмүрүм калды билбейм, ал Аллага маалым. Кудай узагынан берсин, бирок эмки жылы барбызбы, жокпузбу, ал Аллага маалым да. Анткени эми ал жагын айтпай эле коеюн. Ошон үчүн устаздарды тирүү кадырлап калыңыздар, чоң чоң устаздарларды. Жөн эле интригага башын тыгып, анын кыйнабастан алар дуба кылбайт, бирок бир жаман дуба кылса оңбой каласыңар да. Мен силерге айтып аткан жокмун, сөз ээсин табат. Ошон үчүн сиздер журт катары ошол устаздарды кадырлап бир батасын алып калыш керек. Канча адамдар армандап атат чубак устаздын бир колун кармап калбадым деп. Элдин устаздары бул аксакалдарды сыйлап калыңыздар, суранычы. Эми молда адам мактанбайт ал, Кудайга да жакпайт, милдет да кылбайт, бирок эмгектери чоң туугандар. Эмгектери чоң. Ошол жерге алып барыңыз сиз иншаалла. Ассаламу алейкум устаз дейт, Аллахым сизден ыраазы болсун. Алган илимиңизди элибизге нур кылып чачып келесиз дейт. Аллахым берип атат, сиздер жакшысыздар да ошон үчүн. Сизди жакшы көрөбүз дейт, биз дагы сизди жакшы көрөбүз тууганым. Биз да сизди жакшы көрөбүз. Канча ооруп башка болуп калса дагы ден соолук берсин, бирок сабак калбасын дейм да. Анткени сабак бул өмүр да тууган. Сабак бул өмүр. Устаз, менин канча деген балдар окуп келип атат азыр. Мына мен сабакта Египеттен окуп жүргөн инилеримди көрүп атам, булар жакшы окуйт. Анан Египеттеги балдарды алдырыш керек дегендей мындай деген сөздөр айтылып атыптыр. Садагаң кетейин, мына мен Египетте окуган адамдын катары айтайын. Кээ бир эксперттер ушундай сунуш пикир берип атыптыр да. Ханафи мазхабта, Ахлус сунна вал жамаа, Матуриди акыйдада мурда болуп көрбөгөндөй күчтүү деңгээлде окуп атат азыр Египеттеги балдар. Мен Кудайдын астындагы акыйкаттарды айтып эле коеюн, эртең коксо өлүп кетсем ошол нерсеге да жүзүм ак барайын Кудайдын астында. Египеттеги балдар көпчүлүгү, мен эми туура эмес агымга киргендерин тияк биягын айтып аткан жокмун. Көбүнчөсү Каирдегилер, башка дагылар ушундай күчтүү устаздардан окуп атат, келечекте ошолордон ондогон эмес жүздөгөн чубак устаздар келет Кудайым буюрса. Ал ошол илимди да алат, өзүнүн нарк насыл каада салтына сыйлап жеткире турган балдар окуп атат. Алардын жолун тозоп алдырабыз дебей кайра ошолорго мүмкүнчүлүк түзүп, агымга кирип кетпегиле, мамлекетиң ырсыйлагыла деп кайра колуна кол, бутуна бут болуш керек туугандар, кайра тескерисинче. Түшүнүктүүбү? Дуа кылып коюңуздар ошол бир туугандарга дагы. Аллахым ыраазы болсун сизге, аябай жүрөктөн жазыпсыз. Устаз дейт, менин үй бүлөлүк маселе боюнча акыл насаат кеп кеңешиңизге абдан муктажмын. Аябай адабый жазыптыр, так-так жазыптыр. Мага азыраак убактыңызды бөлүңүзчү, такыр болбосо телефон аркылуу болсо дагы жарга такалып калгандаймын. Алдын ала рахмат дейт. Жанагы жеңени дияктан алып келген адамга сизди кошобуз тууган. Өзү келинчегим Египеттен бүгүн келген өзү. Бүгүн тезирээк барышым керек эле. Бирок сиздики да олуттуу экен, сизге жолугабыз ошол. Эми кантип кыйып кетем бул кишини мен? Үйгө барып келинчегиң менен чай ичип ар жак бер жак сүйлөшүп отурсаң жүрөгүң биякта калып калган да. Жанагы таксырың эмне болду? Жанагы таксырың эмне болду депчи. Алты балалуу бир үй бүлөнүн маселесин чечиш керек болуп, 2-3 күндөн бери жүрөгүм сыздайт десеңиз,
Чубак сөз өткөндө ошондой бир сыздаган да. Эми бул мактан уактан эмес туугандар. Эми биздин деле өзүгө жараша кемчиликтерибиз башкалар толтура. Бул жерде жөн эле айтылган сөздөр шундай жүрөгүм ооруйт да. Алты баланы элестетип элечи. Шундай жүрөгүм тызылдайт. Сиз да жолугуңуз. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух дейт. Кандай устаз дейт. Аллага шүгүр. Менин жашым 19 шаардык студентмин. Үй бүлөдө менден башка махрам эркек жок дейт. Калгандары кыз окшойт деже анан карындаш э. Биздин койлордун саны нисапка жетти дейт. 40 кой экен. Балагатка жетелек бир иним жана бир карындашым бар. Суроо. Кайдан зекет ниетинде койдон зекет ниетинде өзүбүзгө жумшасак болобу же шариатта өкүм кандай дейт. Кол жазмам үчүн кечирим сурайм, жок, кол жазмаңыз сонун. Зекеттин шарты бир тууган. Карап турмуз. Фадилан ан хаваижил аслия. Негизги муктаждыгынан ашча болсун деп келет. Негизги муктаждык бар го? А сиздерге эгерде негизги муктаждык кой нисапка жеткени менен негизги муктаждыктан ашпайса зекет берилбей турат. Эң жакшысы эми 40 койго жетип калыптыр, бирөөнү Кудай үчүн зекетке бериңиздер чыгарып. Ошол өзүңүз айылдан болсоңуз, Бишкекке келдиңиз, балким сиз нарындан окшойсуз сөзүңүзгө караганда. Нарындан Актала району болсо, ошон имамына барып койду бериңиз, ал өзү билет. Ал эми калган бир койду өзүңүздөргө мындай эле садака иретинде жумшаңыздар. Кудайым зекетке берилген бир койдун өзүңүздөргө жумшаган бир койдун эсесин көрөсүз, 10 эсе, 100 эсе кылып кайтарат. Туурасы ошондой. Ассаламу алейкум устаз дейт. Бул суроону 3-жү жолу беришим. Сизге демек жетпей калып атабы, кандай болуп атат? Же толук кандуу мен жооп бере албадымбы? Биринчи суроом Алла Тааладан коркуу, сүйүү жана үмүт кылуу дегенди түшүндүрүп, келген убакыттын акырында келип калган сиздин сурооңуз. Ошон үчүн айтканбыз, буга кенен убакыт керек деп. Алла Тааладан коркуу, сүйүү жана үмүт кылуу дегенди түшүндүрүп бересизби? Бул үчөө үч башка түшүнүк эмес, үчөө жакын түшүнүк. Ортолорунда тең салмактуулукту сакташ керек. Жана илимдин атын унутуп калдым, мен ушу абдан кызыктым эле да. Тамак ашты мындай бири бирин аралаштырып ийбей окута турган илим бар го медицинада, кандай ошонун термини? Мурцология ушундай эме менен башталат, эн менен. Айтот? Ошол, ошол, ошол. Мындайча айтканда, мисалы бадыраң менен помидорду кошосузбу жөнөкөй мисалы, же кошулбайбы, кайсы зыян дегенде кошуп келгенде. Бул түшүнүктөр ошондой бири бирине жакын түшүнүктөр болот. Кандай? Кудайдан коркуу менен анан Кудайдан үмүт кылуу өөдө ылдый болуп кетсе болбой калат. Акыйда тахавиде келет, ал мумин момун адам коркуу менен үмүттүн ортосунда болуш керек. Коркуу көп болуп кетсе анда Кудай Таала күнөөнү кечирбейт деген хаварис жамааттар чыккан. Кудай күнөөнү кечирбейт болду. Намаз таштадым сен капырсың деп адашып кеткен. Өтө үмүт берген ислам тарыхында агымында, течени агымында Каромия деген жамааттар чыккан. Алар айткан жүрөгүң таза болсо зина кыласыңбы, намазды таштайсыңбы, зекет жарып бирөө да зыяны тийбейт деп үмүттү ашык кылып алган алар. Момун адам ушул салмакты сакташ керек. Түшүндүңүзбү сиз? Коркуу анан үмүт. Болгону жаш кезде коркуу көп болгону жакшы. Жаш кезде азгыруу көп болот. Анан жаш улгайган сайын адам амал кыла албай калат, картайып калат. Ал учурда акыркы куралыбыз, эми куралдан максат үмүтүбүз, биздин шайманыбыз бул үмүт болуп калат. Кудайдын жакшылыгынан үмүт артыш керек. Эми түшүндүңүзбү? Экөөнүн ортосунда тең салмакты сизге жооп бердим. Сүйүү. Анан коркуу менен үмүттүн ортосунда ал сүйүү болот. Сүйгөн адам коркот шейхим. Сүйбөгөн адам коркпойт. Көрдүңүзбү кандай бири бирине булар тыгыз байланышта. Келинчегин сүйгөн адам, күйөөсүн сүйгөн аял күйөөсүнүн көңүлүн оорутуп алуудан коркот ал. Сүйгөн адам коркот. Сүйбөгөн адам коркпойт. Бизде коркот мындай жанагы сөз бар го. Азыр мисалы ошолор күчөп атпайбы азыркы доордо бизде мамлекетибизде. О ислам деген кылыч менен келген, коркутуп үркүтөт, атаны кокуй дегендет. Андай эмес тууган. Ким коркутуп үркүтүп атат? Мен ойлойм молдолордун жүрөгүн ачып көрсө, эң мээримдүү жүрөк молдолорду көрсө керек деп. Эзилип, эзилип гана кете албай атпаймынбы? Ислам деген мээримдин дини тууган. Туура эми чала сабаттар бар, бирок кой аксагы менен жүз болот дейт. Ал жаңы келгендер, ал окутуш керек, убакыт керек, туурабы туугандар? Бишкек бир күндө курулган эмес. Ошон үчүн бир сөз менен айтканда сүйгөн адам коркот. Анан сүйгөн адам үмүт артат. Бир бойдок бир кыз барып, мен сизди алайынчы десе үмүт бербей эле шарт чаап таштаса үмүт артабы? Үмүт артпайт. Сүйгөн адам үмүт артат. Сүйгөн адам Кудайдан. Демек экөөнүн тең толтосу баягы Манас эпосунда бир душмандарды Коңурбайды сайып атканда эмне деген сөздөр белет билесизби? Жүрөгүнүн толтосу деп ошол жерди мээлеп туруп саят да майза менен. Ошол сыяктуу бул коркуу менен үмүттүн толтоосу тогу тер жери бул сүйүү болот. Сүйгөн адам коркалат, сүйгөн адам үмүт арта алат. Кеттик.
Экинчи суроо Аллах Тааланы эстегенде улуулугу жөнүндө гана ой жүгүртсө болот деген сооба. Анан жанагы еврейлер мультфильмде жаш балдарды азыргандай аппак сакал тронду отургузуп, тронду отургузуп мисал болбойт, бул тажзим. Пайгамбар усулусулам айтат: "Аль-мушаббихату яхуду хадигил умма". Имам Байхақи Сунан Кубра айтат: "Аллага дене түспөл бергендер менин үммөтүмдүн яхуддары жөөттөрү" дейт. Анткени жөөттөрдөн чыкканда бул оору Кудайга бир жай берип, мекен берип, Кудайга сакал берип, Кудайга салмак берип. Бир Абдулла Дыш деген бузук аалым чыкканда, бузук аалым чыккан Абдулла Дыш деп. Имам Каусари айтат, Чейх Аллама Каусари, көңүл буруңуз илимдин шиңгиле. Китабу таухид жалгыздык илими деген, бирок аалымдар айтат, бул жалгыздыгыбыз, бул ширк китеби деп айтат. Ал китептин башында айткан: "Альзимуни машиитум", мага бүт нерсени айткыла. Кудайдын кулагы бар, көзү бар, мурду бар, чачы бар деп бүт айта бергиле, бир гана саны менен ауыратын айтпасаңар болду деген. Кайсы дин калды бул жерде? Бул жерде кайсы акыйда калды туган? Ошон үчүн Али радиллаху таала анху айтат: "Куллу ма хатара би балик мусаннаф ибн Абдурраззак" дегилет бул шайбада. Куллу ма хатара, оюңа келген нерсе, фаллаху би хилаф залик, Аллах ага тетири дейт. Ой жаратылынган, ой бир нерсенин ичинде гана ой жүгүртөт. Туурабы? Мисалы, бака балчыгын кең алам дейт, анткени башканы көргөн эмес да ал. Адамдын оюна келген нерсенин баардыгы Аллага өтпөйт деп атат бул. Ошон үчүн Аллах Тааланы элестетүү албетте мүмкүн эмес, бирок устаз Кудай Таалан эстегенде ойлогондой мечиттеги михрабтын оң жагындагы Аллах деген жазууну элестетсе болобу? Эми жазууну мейли. Бирок жаратуучу ошол жерден токтойсуз, дубан айтасыз. Жазууну мейли, бирок шайтан келип азгырып жазуудан формат чыгып кетпесин. Жазуу деле ар кандай болот да каллиграфия. Ошон үчүн Аллах дегенде биз улууну гана элестетебиз да, ушул жерден аузун айтып токтош керек болот сизде, сиздин учурда. Шайтан бүгүн жазууну элестетет, эртең чоңойтот, анан жанан тронду отургузуп коюшу мүмкүн. Ассаламу алейкум дейт, менин тайнем баптист дейт. Үйүнө барганда тамак жесе болот, өзү кыргыз, бирок аялдар келип сабак беришет, кандай кылсам болот? Тезирээк апаңызды алып умрага барыңыз, тайнеңизди алып. Тезирээк. Ал киши эми билбегенден каарлыкты адам макул деп жылуу сөзгө жылуу тамак эле алданып калат. Умрага алып барып келиндерди келтирбей өзүңүз караңыз, бул бир. Экинчиси, өзүңүз тамак алып барып бериңиз да ошолорго алып келдирбей. Өзүңүз тамак алып берип, бутун жууп кызмат кылып берсеңиз тайнеңиз кайтат иншаалла. Ассаламу алейкум устаз, сооп иштеп күнөөнү жууп кетет дешет. Ал эми күнөө иш кылсак да сооп иштерди жууп кетеби дейт. Жок, бул Кудайдын мээрими. Ооба, күнөөнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, Бухарийде келет бул хадис. Фа атбиу ас-сайиата аль-хасаната тамхуха. Жамандыктын артын дароо жакшы ишти кыл, жакшы иш жамандыкты жууп кетет дейт. А бирок бир жаман иш жакшылыктын баарын жууп кет, акылга салсак логикада жууп кетиш керек. Бирок Алланын мээрими аны жуудурбайт. Бир гана нерсе баардыгын кырып жок кылып коет, бул ширк, бул муртат болуп имандан чыгуу гана жууп кетет. Андан башкасы өчүрбөйт. Зина жууп кетет 60 жыл ибадат, бул коркутуу иретинде айтылат. Чыныңыз да. Бирок боло берет экен, охо калыс таксыр. Жакшы болбодубу дебеңиз. Сөздү туура түшүнүш керек. Азыр адамдар ушинтип кетиши мүмкүн да, муну антивирусту айтпасаңчы. Рас болбодубу, ия депчи. Ар бир күнөөнүн түбүндө куфурга кеткен жол бар деп айтышат Аллама Каусари рахимахулла. Эми куфур деген сөз эмес, бирок ошого алып барып калышы мүмкүн дейт. Туурабы? Зина кылып, анан бир сулуу аял таап калып, ал христиан же башка болуп, мусулманчылыктан башка болуп, анан сен динеңен чыксаң мен макулмун десе элестетиңиз, ошол күнөөнүн аркасынан динден чыгып кетсе эмне болот бул? Ошол маанайда айтылып атат бул. Ошондой таксирим. Ассаламу алейкум устаз, жумушта кээде адашып шашылганда жана азанды эстетип коюңуздар, азанга 3-4 мүнөт калганда муну токтотолу. Жумушта кээде адашып шашылганда, жамаат көп болгондо аялдар окуган жай намазга окуп калабыз, эч нерсе болбойбу? Ала жүрүш керек эми, ушуну да кыйналбай. Аял киши бетине коюп коет, жыты болот, башка болот, анан сажда бар, Алланы эстебей эле кыял бузулуп кетпесин анан. Адам дейм туугандар. Чубак устазыбыз айтат эле го, мен муфтиятта эсимде, ушул жерде окуп жүргөндө атайын келип камераны койдургам, эшигим ачылып турат эле дейт эле. Чоң аалым, анткени ишениш жок дейт эле. Ошентип анан жанагынтип биринчисинде так, экинчисинде жыт келип отуруп анан элестет, намаз бар, Фатима жөнүндө болуп кетпесин анан. Бул мынчалык атыруусун өзү кандай болду экен депчи. Жай намаз ала жүрүңүз, туурабы? Эми айла жок, такыр болуп бир эки окуп койгонуңуз мейли, ал өтпөй калат деген сөз эмес. Бул фитнага жол ачылып калбасын деген эле сөз. Өткөндө айтканмын сиздерге хадис. Имам Байхақи анан Таргиб ат-Тарайб Имам Мунзири хадис алып келген. Сахих хадис эмне дейт пайгамбарыбыз?
Мә мин сабахин илля ва малакан юнадиян. Таң атканда периште дүйнөгө чыгып туруп жар салат да, бирок биз ого албайбыз аны. Аны олуялар гана көкүрө ачык турат. Биз хадис аркылуу билип атабыз. Эмне дейт? Вайлун лиррижали минан ниса. Эркектерге аялдардан сыноо болот, аялдарга эркектерден сыноо болот, азап болсун деген. Эркекке баш айланып арамга барган аялга, аялга байланып чырмалган эркекке деп келет. Бул өтө чоң мааниде туган болчу. Эртең туган ушуну сөз тобол, я Алла, я Алла, я Алла депчи. Кагылайын келинчегинде эле чекесинен өтүп туруш керек болот да, арамдан сактаныш үчүн. Ошон үчүн этияттайбыз туган. Эми алдын алган жакшы. Анткени мурдагы бир коомдо мен сизге айтайын. 2 мүнөттө калып турмун, өчүрө бериңиздер. Мурдагы коомдо бир сыйса деген болгон, жөөттөрдө. Өтө чоң ибадат кылган, анан 3 бир тууган алыскы сапарга кетип атып, карындашыбызды кимге таштайбыз деген. Ишенбейт, ишенбейт. Ушул адам 30 жылдан бери ибадат кылып жүрөт, бир канча жылдан бери. Такыба, ушул адамга бир ишенсек, ишенсебиз деп, кызын анда да айткан, мен ибадатканама киргизбегиле. Өзүнчө бир көп эме, мындай бир чакан бир бөлмө сыяктуу ошол жерде эметкиле деген да. Ошентип анан бир күнү Нафиса айтат, "Эй, Беркин, тамагы эмне болду? Тамакты берип койбойсуңбу?" дейт. Тамакты берет. Тамак бергенден көз түшөт. Көз түшкөндө сөз башталат. Ошон жанагы менен зина кылып боюнда болуп калат. Боюнда болгондо шайтан айтат: "Мына ишенип тапшырган ибадатты сен дедиң эле, сен зина кылып койдуң муну менен. Эми эртең бир туугандар эмне болот? Сен эми муну өлтүрүп көмгөн жерге" дейт. "Келип калса өлүп калды" дейсиң дейт. Карасаңыз шайтандыкын. Бүт кылдырып туруп, анан өлтүрүп боюнда бар баласына карабай көмүп коёт. Көмгөндө үч бир тууган гана дейт. "Силердин карындашыңар өлүп калды" дейт. Үчөө таң калып, баягы шайтан жөн жатпайт экен. Үчөөнүн түшүнө бирдей кирип чыгат да, бул Бухари мүслимде келе жаткан. Жок, өлүп калган эмес, бул ушундай ушундай кылып өлтүргөн. Мына керек болсо могул жерде көмгөн дейт. Үчөө туруп бири бирин карап, түшүн бири бирин айтса бирдей коёндой окшош түш болуп чыгат. Барып касса жанагындай болот. Падышаны алып келип, бул бузук эле адам турбайбы деп өлтүрөбүз муну деп каратканда шайтан келип айтат: "Мага сажда кылсаң сен азыр куткарып кетем" дейт. Сажда кылат жок болот. Куранда келет бул Хашир сүрөсүндө. Эми өтө эле мен драматург болуп маселени минтип Стивен Спилберг бар го, жана фантастиканы чыгара берет го. Ошондой болуп маселени өөрчүтүп аткан жокмун. Алдын алыш керек деген бир сабак, алдын алыш керек. Өткөнкү сабагыңызда бир жашы улгайган байке менен бир катарда намаз окуп калдык. Намаз учурунда телефонуна бирөө чалып калды эле, бир басып өчүрө албады окшойт. Чөнтөгүнөн алып карап бир аз туруп калды 5-10 секунд дейт. Кийин намазын улантып кетти. Бул адам намаз эмне болду? Бузулдубу? Эгер бузулган болсо, ошол сабакта бар болсо, казасын окуп бериш керек да, дейт. Этияттык үчүн кайтарып койгону жакшы. Бир рүкүндүн убагында көп кыймыл аракет менен жазып алак десе, сырттагы адам, сыртта кирип калган адам эмне дейт? Бул намаз эмес дейт да. Чукулап жазышып турса, намаз эмес дейт. Бул көп амал болот, намаз бузулуп калат. Этияттык үчүн кайтарсын. Мен эскертейин десем, ал адам менден мурун намазын окуп чыгып кеткен дейт. Өткөнкү ишемби күнкү сабагыңызда бир бала "Менин досторум жок" деди эле, сиз дос болдуңуз. Мен да ал бала менен акыреттик дос болгум келди. Ошол баланы аябай күттүм. Сырттан күттүм, күттүм, күттүм. Мына балдарды жөнөттүк, барып келгилечи депчи. Байкуш, уялдыбы жокпу? Бирок сабактан кийин намаз окуп чыкканча кетиптир. Мүмкүн болсо номерин берсеңиз дейт. Ошо мен номерин сизден сурагым келип атат ошо. Китептерди акырын ала бериңиздер. Ассалому алейкум устаз, сиз менен эч учураша албай жатам, мүмкүнчүлүк болбой жатат такыр. Сизди Аллах үчүн жакшы көрөм, бир кучактап алайынчы сизди, эгер уруксат берсеңиз. О, мен сизди кучактайм иншаалла. Анан кучактайм десе бул молдолор эмне болду балага окуй дебесиң анан? Саламдашайын дейин. Азыр адамдар жаман азыр. Кудай сактасын. Сырттан чыгып саламдашабыз таксырым. Азыр э? Азан болуп кетсин, анан суроолор бар экен. Ичимде ушунча көп кыжалатчылык бар, эч бир жерге отура албай калдым, жүрөгүмдө эч тынчтык жок. Айтайын сизге жолугуп, маселелерди сиз менен кеңешип чечейин деп алыстан окуумду бүтүрүп келдим эле. Убактыңыз болгондо жолуксам болобу дейт. Сиз үчүнчү адам болуңуз эми. Алыстан келиптир да, эмне дейбиз байкушка? Ассалому, кандай устаз дейт? 28 жаштагы байкем көптөн бери үйүнөн албай жатат. Жамаат менен дуа кылып коюңуздарчы, кол жазмам үчүн ката жазсам кечирим сурайм. Байкем аты Кудурет дейт. О, секетиң кетейин, кудурет чексиз Аллахым. Ушу кудурет пендеңди өз кудуретиң менен тезирээк үйлөп калсаң экен Аллах таала. Амин. Мен ушу таң кала берем ушундай баягы үйлөнө албай атам деген адамдаргачы. Шарт этип үйлөнүп алыш керек болду. Кудай берет ар жагын. Аны ойлонуп, улам эле бир маселе кылыштын кереги жок. Нике канчалык адам изилдесе деле ар жагы тобокелчилик да бул. Өзүнө караштуу. Канчалык такыба, Кудай ошондой берет, эч кимге зулумдук кылбайт ал. Ассаламу алейкум устаз, буюрса жакындан бери сабактарыңызды угуп баштадым. Бүгүнкү сабактарыңызда уулдарымды жибердим дейт сабактарыңызга.
Машалла. Бизге үй бүлөмө жолдошум экөөбүзгө дейт. Эне өз балдарын жөнөтүп тур сабакка. Ул кыздарыма дубаңызды берип коюңуз, сизден Аллах Таалам ыраазы болсун, рахмат. Эме жок беле? Деги китептер бар эмес беле? Бизде. Мен кыргызча китептерим жок бекен. Калпагымды берсеңиз, ушул калпакты могу суроонун апасы балдарын жөнөтүп тур, ошо балдарга берек алып коюңуз, э? Адашпасам бул калпакты экинчи ирет жаңыртып атат окшойт. Өткөндө бирөөнө кеткен дагычы. Бирок ошондой адамдар кетсе жакшы да калпак туурабы? Калпак себепкер болсо жакшы. Бирөө былтыр түпкө барганда таксыр топуңузду бериңизчи деп эптеп жүрүп чубастык окшоп жеткемин. Карап туруп мейилдеп берсем ошол адам ичип жүргөн экен, таштап 40 күн дааватка чыгып өтө күчтө такыба болуп кетиптир. Эми ал өзү Кудай Таала ошого насип кылыптыр да себепкер алып. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сыпаттары чубаста сабак берген китеп мына калпак менен. Ошол эже жөнөткөн балдар алып кетсин. Ассалам кустаз суроо дейт, бир адам 15-16 жаш бойдок кезинде бир нерсенин себеби бир нерсени жебейм. Эгер жесем алган аял мушталак болсун деп ант ичкен экен өзүнө милдет кылып. Бирок кийин ошол нерсени жеп алган. Эгер ал үйлөнө турган болсо аялын абалы кандай болот дейт. 15-16 жашында бир нерсени жебейм, эгер жесем аялым мушталак болсун деген экен бул. Түшүндүңүз да? Аял мушталак болсун деген экен. Үйлөнбөй турган бир аялга эле никени кыйтыртып туруп, ошону жеш керек, жегенден кийин ага мушталак болот, ал деле муну каалабайт, бул деле муну каалабайт, кийин үйлөнө турган болсо, кийинки үйлөнө турган аялы жакшы болот. Ошондой кылсын. Айламал, бирок этиятташ керек өтө. Эки чоң молдоке туруп, анан көзөмөлдөп туруш керек. Башка эмне дейбиз эми? 15 жашты эмнеге антип айтасыз? Ассаламу алейкум устаз, сизге чоң рахмат. Мамлекетибиздин дин тармагынын өнүгүүсүнө кошкон салымыңыз үчүн урматтоо менен Баткен аймагында кызмат кылып жаткан аскер кызматкерлери дейт. Машаалла, машаалла. Мен Баткенге ушунчалык арзуу кылат элем, былтыр Баткенге барганда ушундай купулум толду. Көп аралай албай калдым, бирок ушунчалык купулум толду. Майраш Базылакунова эжекебизге интервью бергенде ошол жерде да Баткен элин белгиледим да, чыныгы баатырлар турат. Кыргыздын баардык жери берекет. Ошон үчүн көлдөн, таластан кимдир бирөөнүн кызын сурап Баткенде эмесе мурдун чүйрүп дебегиле. Баткенде мыкты элдер бар. Баардыгыбыз мыктыбыз. Баардыгыбыз сонунбуз, бөлүнүүгө жол жок, бирок ал жердеги адамдардын табияты өзгөчө. Жөнөкөй, жупуну, баатыр болот. Анан ар кайсы жети областтан ошол жерге кызмат кылган биздин аскерлерибиз бар иншаалла. Сиз бир жазып коюңуз жана жазган китептериңизден Баткенге белек катары жөнөтүү. Эми биз бара алабызбы, жокпузбу, сапар жакындап атат, бирок сиз ошону планга жазып койсоңуз, белек кылып жөнөтөлү. Амин. Аллах Таалам баарыбызга эки дүйнө берекесин берсин, урматтуу жамаат. Кийинки апта сабак бар иншаалла, Кудай береке өмүр берсе. Кудайым бизди адаштырбасын, жаман сыноолорун сактасын. Аллах макринна бидин рептиле, эки дүйнөнүн жакшылыктарын берген болсун. Амин. Аллах разы болсун.